Видео урок жасау үчүн алгач бандикамдын старт кнопкасын баса алабыз. Мына жерде кызыл кнопканы. Эгерде биз сүйлөгөндө сиз сүйлөп атканда мына жерде көк сызык өйдө көтөрүлүп түшүп турса, демек сиздин микрофонуңуз иштеп атат. Эми бул жерден ноутбуктун өзүнүн дагы зургун бийигирекке. Андан кийин сиз жасаган сиз сүйлөбөсөңүз мына жерде без звук болуп тура берет. Азыр запис кетип атат. Мына жерде биздин убакыт канча убакыт запис кылганыбыз көрүнүп турат. Ошондой эле эми сиз жасаган PowerPoint'ты жасалган сабакты балдарга кантип түшүндүрүп беребиз? Бандикам жандыргандан кийин сиз PowerPoint'ты ачасыз. Бандикамды ушул боюнча тийишпейсиз. Бандикам өзү тарта берет. PowerPoint'ты ачабыз, жасалган сабагыбызды. Мына ачылганда бандикам өзү бул жакка свернут этилип калды. Эми ушул биз алдын ала даярдаган сабакты балдарга көрсөтүш үчүн жана ушул ар бир деталын түшүндүрүп берүү үчүн сөз кошушубуз керек, звук кошушубуз керек. Ал үчүн мына показ слайдов дегенди басабыз. Сначала дегенди бассак, мына биздин слайдыбыз ачылып баштады. Бандикам өзү тартып атат. Ошондой эле биз кийинки баракка өтүш үчүн Enter кнопкасын басабыз. Мына тема ушундай ушундай. Сабактын максаты деп ар бир деталын түшүндүрүп, мынау курсор менен мисалы үчүн ошол эле маалды ондук бөлчөктөр менен амалдар, жөнөкөй бүтүн сандар деп окуп, курсор менен жылдырып көрсөтсөңүздөр да болот. Кийинки бетке өтүш үчүн Enter кнопкасын басабыз. Ар бир кадамды айтып түшүндүрүп балдарга сабагыңыздардын майын чыгарып сүйлөп берип, андан кийин ошентип сабагыбыз акырына чейин тартып бүттүңүз. Тартып бүткөндөн кийин мына бүттү, дагы бир жолу Enterди басып коебуз. Анан бул жерден бандикамды ачып туруп Norect'ти басып койсоңуз өчөт. Эми тартылган видеолор кайсыл жактан көрүнөт? Ал үчүн мына ключтун астында мындай 4 бурчтуу дагы бир папка турат. Ушул папканы басасыз. Басканда мына сиз тарткан бандикамда тарткан видеолор числосу менен түшөт. Ошол бандикамда тартылган видеонун атын өзгөртүш үчүн ошол сиз тандаган видеону бассаңыз мындай болуп көгөрөт. Андан кийин мына төмөн жактагы жазуусун басасыз. Басканда жалпы өзгөрөт. Backspace менен же Delete менен өчүрөсүз. Анан бул жерге ошол файлдын атын жазып коёсуз. Жазып, андан кийин кнопканда бир бассаңыз мынакей биздин файл өзгөрүп калды. Эми ушул файлды кайсыл жактан көрөм дедиңиз. Бандикамдын ноу кнопкасын басып көрдүк. Эми бул биздин видеолордо турсун десеңиз, ушул тандаган видеону оң жагын бас. Ушул тандаган видеону бир бассаңыз мындай көгөрөт. Андан кийин мыштын оң жагын бассак мындай контекст чыгат. Бул жерден копировать дегенди тандап, бул жакта оң жакта бизде контекст бар. Бул жерден видео деген тандайбыз. Андан кийин бош жерин алып барып, мыштын оң жагын басып, ставить дегенди коебуз. Мынакей биздин тарткан видеобуз ушул жакка түштү. Эми издегенде биз ноутбуктун мой компьютер папкасын ачабыз. Андан кийин ушул жерден видео деген папкадан биз мынакей азыркы көчүргөн математика деп көчүрдүк беле, мына биздин көчүргөн видеобуз турат.